Кыргызстан. Э, Байке, байке. Зачем уходите, байке? Силер чакырган чыкпайбы? Силер чакыргандан Жок, кийин. мына силер кыргызсыңар да, э? Мен Кыргызстанда кыргызча билбей эле койсун, ырдаганды билбейт балким. Бирок ыр жакты. Аны эмнеге кыргызча Жакшы эле сүйлөгөндү билбейт? түшүнүп атабыз силердичи. Жок, Бул деген эмнеге биздин андай жумуш. мамиле кылып атат? Эми бул жер мен биз салып койгон кафе болсо, анда мейли демекпиз. Булардын эми түбү орустук. Жок, орустук болгон политика болбош керек да, эми кыргызча сөздү билишет экен. Кичинекей кафеде политиканы политика деп эметпей эле койбойлу, э. Жок, мен кыргыз тилге аябай принципиальный позициядамын да. Мен деле кыргызча кыйратам. Анда ошондой болсоңуз, тияка, жогору жакка барыңыз. Жок, мен айтам, ошон үчүн, Кайрылыңыз. ошон үчүн давай. Сиз могу жакты билдиңиз, эми эртеге барып туруп ошол жака кайрылыңыз. Могу жерде бир кафе бар экен, ушундай болбой атат деп коюңуз, болду. Пускай бул кафе бузуп каласыңар, бизге башыбызды оорубайт, жөн эле Жок, карап сиздерде мындай да, эми болду. калыстык оюңарды айтып койгула да, мына бирөө сурап койсоңор, эмнеге болбойт деп сурап Эми койсоңор. өз астыбызда айтты го, туурабы, болбойт деп. Стоп, качып кетпеди тиги администратор. Жок, эмнеге болбойт? Бирок силер свидетельсиңер, э, болбойт деген ушул сөздү мен көтөрөм дальшечи. Мына. Силер эртең Силер ошол свидетель боюнча болот. Ошондой неме болсоңор, барып тияка кайрылгыла. Жок, мен кайрылам. Анан бизди чакыргыла, мен именно мени чакырчы ошол жерге. Ошентип айтты дейсиз, э? Мен Ошон өзүм үчүн давай айттым. ушул сөздү камерага айтып койчу десем, тырышып калды да. Мен айтам, менин астымда деле айта албай койду, значит, болбойт деп койду, короче, до конца чыга албай койду артынан, ошентип эле коем, болду. Телефон жазып алчы. Байке. Байке.